Урматтуу мекендештер, мына биздин бүгүн 29 сентябрь эртең мененки саат 11-ден бери ушул жерде мына Айыл чарба министрлигинен атайын өкүлдөр келип, ушул жерде Красная Озера кооперативинин кишилери менен бир чечимге келип жолугушалы, таанышалы деп келишкен экен. Аты жөнүңүздү айтып койсоңуз да бир жолу. Мен Байдөлөт Басылбек, ветеринария мал чарбасынын өнүктүрүү жайыт жана тоют кызматынын бөлүм башчысы. Комиссиянын председателисиз. Ведомственный комиссиянын төрагасымын. Ошол жерлер маселеси боюнча келдик. Жер маселелери боюнча келдик эле. Бул кишилер менен жолугуп ошол жер боюнча ошо маселесин чечели деп отурабыз. Чогуу чаран отуруп кеңешип кандай документтер. Обокрали нас. Полном Нас объеме. обокрали. Вы говорите. Все, свободе коммуны. Все. Правильно? Законно моя. Все. Да. Вот решение мне. Колхоз мне решение дал. Вот это документ. И вот документ, видишь? Вот это такой есть документ. Вот Это документ. Чистый документ. Вот это. Да, да. Вот это никто не отрицает. Это тоже, вот, тоже, брат. Мы в суд подавать хотели, не получилось. Вот, что у нас вот, контура не тоже. Это я. Вот у меня 35, но контура нету. Вы Контур говорите, нету, на бумаги дали, а но контур контур-то не Так поставили. не дали, вам же Как? выдали, а контур там, это то, потом уже. Не у всех, вот у Подождите, Мамеда нету, ну, у этого давай нету. молчите. Вот смотри, браток, Многих нет. браток, нас распределил, это еще Асылбек живой был, вот нам выдали в 2007 году, братан, смотри, в 2007 году мы это получили, вас не было, никого не было, эти земли были нам выданы по закону Кыргызстана, понимаешь? Не так мы, закон, который гласил, что мы являемся частной собственностью, и это наши права, мы решаем внутри себя, как мы это решим. Мы решили, раздали, а вы пришли у бандита, бандит, который, скоро и его разберемся, скоро суд будет. Я думаю, даст Бог, мы докажем, что это незаконный человек сидел, а вы с ним сделку сделали. Не вы, не ты сразу на себя берешь. Государство, ты не обижайся. Мне, ты, как говорится, ты для меня не соперник, я с тобой как с человеком разговариваю, понимаешь? Поэтому я тебе объясняю, вот эти все земли давно распределены с 2007 года, братан. Ты вот это усвойте для себя. А то, что какой-то жулик там незаконно сидел, Османов Заки, вот он. 7 человек. Я вас слышал. Согласно этой распоряжению под подписью Акылбека Джапарова, все контура тут указано. Büyüte olsa kontuda eğiliyor turat barında. Sen varıp da geldin onu oladın barın. Körüp de geldin onu. Я не Акылбек Джапаров. К тому же я не Айла Хумата. Я никто. Я представитель государственного племенного завода. Всего лишь. Бригадир полеводства. Вот так называется. Ну, братан, Так. Мне дали распоряжение. Контора дали. Аты жөнүңүздү айтып койсоңуз. Атом Джамалиддин. Фамилиям Джаянбаев. Жаянбаев. Джамалиддин Ишмаматович. Каерде иштейсиз? Мамлекеттик асыл тукум мал өстүрүүчү заводто талаачылык бригадиримен. Мне дает распоряжение. Представитель госрегистра со мной вместе проезжает поле. Вместе со мной проезжает поле. Показывает контура. Я все колышко набиваю. Трактор хотел пустить туда. Поэтому я приехал к тебе. Мне говорили, что здесь есть старший человек. Я говорю, давай старшего человека, в чужой земле, что я не спахал, пусть он мне покажет, говорю, где их земли, что я туда лишний раз не пахал, не расходовался. Я встречаю Калдарбека, и он мне собирал своих товарищей и сказал, уважаемые, здесь нету такого свободного министра. Это распоряжение. Бесхозная земля. Бесхозной земли нету, говорю. Это распоряжение кто дал, говорю. Вот ему скажите, пускай земли найдет вам, говорю. И все, на этом мы остановились. Как меня поступят? Я пошел своему начальству, доложил. Вот так, оказывается, это никто не признает там. Как быть в таких случаях? Завтра посмотрим. Мне как быть в таких случаях? Начальство, начинает сам министр сельского хозяйства, по его же, надеюсь, его указания, создали комиссию.
по определению спорных земель создана комиссия. Вот эта комиссия, этот человек, Асылбек Даулетович, этот человек, Багдоулетов, был киши председатель комиссии. Я член комиссии. А член комиссии входит ваш бывший... вот это... У вас комиссия сколько человек состоит? Председатель дома, Сколько у вас? Мен атым жөнүм Калыбек Жапаров. Бул жактын Кагаз жазып атты керек да, биз сиз снимать этип турасыз. Дәнҗүз мен доверенность берип койгом. Я. Доверенность бергем. Жетки жогору жактырда билет бар билет. Доверенность Анда негизинде. just комиссия түздүк совместный депчи. Болобу ушунда? Мы члены комиссии, председатель комиссии. Громче, да? Я дам. Өзүң окуп бериңизчи барына. Так, мы члены комиссии. Аксакал, сиз менен бир мен атым жөнүм Асылбек, Калыбек Жапаров. Асылбек фамилияңыз кандай? Байдөлөт. Сиз Минсельхоздан келдиңиз. Сельхозтан ветслужба. Председатель комиссии. Бир службаданбы? Ветслужба, bizde ветеринарная служба, развитие животноводства, пастбищ и кормов деп азыр биздин мурун департаменттик өзүнчөчү азыр бириктирип салганда. Анан ГПЗ биздин алдыбызда да. Подведомственная организация. Возвращотнич. Анан ушул боюнча бизде өкмөттүн топтому чыкканда өнүктүргүлө депчи, анан проекттер жазылган, азыр уже ишке ашайын деп турат. ГПЗны Саппо-Фрунзедеги фермасын реконструкция кылып, жакшы показательный ферма кылып, асылын алып келебиз деген, бекилген баарыча донорлордон өткөн. Анан былтыр болсо кышында неме берген, лизингке техника алып берген барачы. Анан бул өкмөттүн токтому менен кайсы жыл чыкты жаманатка? 22-жыл чыкты да. Токтом эмес. Распоряжениесі менен анан Токтом басып распоряжениесі менен өкмөт тарабынан жер беребиз деп анан ушул контурларды чийилип бергенде биз эми көрсөткөн жокпуз, Зарянын жерин бергиле, тигинин жерин бергиле депчи. Просто бизге чийип берип койду, мына бул жер сиздики болот депчи. Анан ал жерде элдер бар. Буга чейин деле өзүчө болуп келип бир топ талай жерде алды иштетип атат, 600 гектарчы азыр. Анан эми бизди туура түшүнгүлө, биз элге да түшүнүп атабыз. Бизди получается эми разборкага биз кирип калдык да, жүрүп отурупчу. Негизи соответствующий органдар жердин карап, бул бошпу, жокпу, киши барбы, жокпу деп туруп, анан бериш керек эле да бул жердичи, чтобы кийин сиздер менен мындай как будто конфронтация болбойчу эл мененчи. Анан элдин акыбалын мен деле түшүнөм, мен деле айылда чоңоюп, айылда туугандарым бар дегендейчи, жерлерди эми элдер жерде иштетип атса, анан жерде биз комиссия түшкөнсө, биз комиссия түшүп мен жиберди, анан бирде эми билишим керек да, бул жерде жердин элдин кагаздары эси барбы, документи барбы ал кишилердинчи. Ошон үчүн келдим да Алдабекевич. Бул киши болсо сотко бердим дейт. Азыр жогорку сотто каралып атат дедиңиз. Ошо каралып атканда анда жогорку соттун чечимин күтөбүз да, пока аны иштеке кыла албайбыз биз азыр, мисалы үчүн бар айрапчы. ага чейин биз муну такташыбыз керек, муну чечиш керек. Бул чечилбесе бул чоң чырга айланат. Тактайлы, анан жанагындай сүйлөшөлү да, бул жерде Бир келишимге бардык жердин документи барбы жокпу ошону көрөлү деп атам да мен. Ошол эле маселе болгончу. Анан документи турган жерде биз келип күчкө салып алгандай. Ушул жердин баары магырачы, мен сүйлөйм. Айтыңыз. Анан бүгүн дагы жолугабыз деп сүйлөшкөнбүз. Өткөндө качан жолуктук? 5-күн жолукту. 4-күн жолуктук. Бул жерде мындай болду да, Калдырбай аке менен анан Нурбек дагы бул аксакалдар менен сүйлөшүп 3-4 киши болуп, өзүчө болбойчу. Элдин кишиде буларга эл ишене турган болсо, булар элдин немесин талабын талашат да. Анан отуруп, мындай жайып отуруп, неметеле карайлы. Ошо жерлерди контур менен кайсы жердин документи бар, кайсы жердики жок деп. Сизге бир суроом бар да. Биз Новопавловканын эли. Анан азыр кечикпес протокол жаздык, ошо совместно биздин комиссиядан Жамалдин аке, мен, анан бияктан бул киши дагы 2-3 киши, 3-4 киши кошуп, анан совместно карайлы депчи. Жок, эч кандай просто карап ушу жерлерди чечишели. Бар документи бар, ошо эч вопрос жок. Ошол эле болгон маселечи. Бирде эч кандай биз урушалы, тартышалы, тартып алабыз деген эч кандай анда акыбызда жок. Атыңыз Асылбек. Асылбек
ооба сиз туура эле адреске келгенсизде просто бул жерде жанакы сизди жөнөткөнү эң туура эле болгон. Азыр Калдырева да өзү бир экөө сөз Буга айтып чейин койсун. комиссия болгон экен. Менден чоң кызматтагылар болгон экен, бирок Алар келген эмес. келген эмеспи, разбор кылган менен аны биле. Сизге келген эмес. Бизде мындай да бир адам келип ушул убакка чейин сизге окшоп келип элге келип элдин алдысына келип силерде ушундай болуп аткан экен. Ушуну кандай деп ойлойсуңар деп эл менен макулдашкан адам болгон жок. Прокуроруң деле, Эми комиссия министрин деле. Комиссия деген сөздү эл менен келип сүйлөш керек. Азырда документи барбы жокпу, кыйкырып биз комиссия деген сөздү былтыр уктум мен. Жок, быйыл экен, быйыл жайын жасында да, май айында комиссия түзүлүп, мен сокулуп бардым. Будан немесин алыпчы, адресин алып. Барсам, ал кандай комиссия деді. Биз каналдын жегине бул мага берди колума. Копиясы бар менде. Барсам, ал кандай комиссия деді, сокулупта. Анан мен ошондой да. Немеде, администрация, акиматта. Мындай комиссия биз ойлойбуз деди. Так. А теперь, мен, помолчи, я скажу, бул Новопалка айылдын эли, акыркы Красный Зарянын жумушчулары, биз Кыргызстандын гражданыбызбы же Кыргызстандын гражданы эмеспизби? Мен ушул суроону сизге да берем, и могу ГПдын представителине да берем. Эгер бизди Красный Зарянын элин, Новопалканын элин Кыргызстандын гражданин десе, анда бизге министр өзү келсин. Биз министрди жебейбиз, биз угабыз, өзүн сыйлап атат, кызматын сыйлайбыз. Биз баягы 36-жылкы, 16-жылкы адамдар эмеспиз да. Азыр заман башка, 21-кылым, баары мыйзам чегинде болуш керек. Атаңды өлтүргөнгө энеңди алып бер дейт Кыргызда. Келип, бир ооз келип айтса, элдин алдына келип, эл журт, силер кечирип койгула, мынау туура эмес, силерге болуп калыптыр, бул жерди биз алабыз десе, эл деле эл да, же макул болот, туурабы, же болбосо макул болбойт. Экөөнүн бир жагынан, эми элди чырылдатып эле, эми жол буабыз дейт. Жол буса жакшыбы? Бул жакшылыкка апарбайт жол буган. Бул митингге чыгабыз дейт. 365 киши мен списогумда. Жана көрдүңбү? 365 киши. Анын эми 5-ке көбөйтсөң 1,5 миң болуп кетет. А 1,5 миңди 2ге көбөйтсөң 3 миң киши митингге барса эмне болот? Ал жагы ойлонуш керек да, элдин ушу алакандай жеринен башка эчтекеси жок. Жана мына элдин мына 1 гектар же 80 сот жерден башка байлыгы жок, барбы? Кыргызстандын байлыгы эл, анан кичинекей жери, башка байлыгы жок Кыргызстандын. Эң биринчи эл байлыгы Кыргызстандын, анан эл, анан кичинекей жерибиз. Анан эми булардын эмне менен жашайт деп ойлойт. Ошол 1 гектарбы, 1,5 гектарбы жерин алып койгондон кийин эл эмне менен жашайт деп ойлойт дейм да. Сени кетип, мына сенде семьяң бар, тигинин да семьясы бар, бунун да. Менин 9 балам бар. 9 балам. А 9 баламдын 3-өөнү эле берген. Аялыма берген жок. Мен аялым міне Американын гражданины, же Кытайдын гражданины, же Өзбекстандыкы. Бул кандай политика бул? Мына адам баласы биздин бизнесибиз жок. Биздин бизнесибиз жок. Биз бизнестен алыспыз. Биздин тырмалаган ошо 1 гектар жер, ошо бед айдайбыз. Бедени чабып сатабыз, анан кичине ошол мал кармайбыз. Башка эч сен өзүңөр мына ойлосоң, сиздин туугандарыңыз бар да, биз ушуну айтып түшүндүрө албай атабыз. Ас бала менен ток бала ойнобойт деген чын экен. Биз алды башыбызга келип атпайбы? Эми ушул вопросту мына сизге рахмат. Биринчи жолу мына 91-жылдан бери
эки депутат келдилер, Асанов Бекпул, Бекбоев деген. Ошодон кийин мына 23 жыл болду. Эч кимди көрбөппүз. Угабыз комиссия дебей. Ал комиссия эмнеге районго келип эле кетип калыш керек? Жок. Губернатордан нары кетип калыш керек. Бияка келип туруп айтыш керек. Наныңар барбы? Жер айдап атасыңарбы? Үрөнү алып атасыңарбы? Каяктан алып атасыңар? Солярка алып атасыңарбы? Ким берип атат? Мындай сураса болот да. Анан эле келип эле жериңерди алдык деп бул бир адамды мынау кишини жептир. Буну балдар сабап койсо ким жооп берет? Бааны көрдүңүзбү жана омурлоп атат буга. Баласы менен тең, сен балаң менен тең болуш керек. Туурабы? Омурлоп атат. Эгер мен бутка биртеп берсем, шашкан турат. Бул деген мындай. Сиз туура келдиңиз. Эми биз сизди колдойбуз. Келип, осы кишиди алып келиңиз. Прокуратурадан обязательно хат таштаңыз. Менин да адвокатым келет, үчөө тең келет. Эл эртең саат 9-да Бычкан дегенен жолугабыз. Биринчи көпүрдөн. Бирден эмес, биринчи көпүрдөн. Ошол жерге эрте ошол жерден баштайбыз. Мына ошол жерден биринчи полиядан баштайбыз. 23-чү контурдан. Большевский памятамбы? Ошол жерден баштайбыз. Ошол жерден биринчи полиядан ала кулаадын кереги жок. Подряд кетебиз, туурабы? Анан ошо менен автобарга чейин түшүп кетебиз. Мен да журналымды алып чыгам, элге бөлүнгөн покон турам, утвержденный списокты алып чыгам. Утвержденный список первоначальный государственный председатель Батаев утвержден эткен списокты алып чыгам. Кому покон турам бөлүнгөн. Анан болду, ырчы жок. Эмне үчүн биз муну КПдын киши менен жаман көрүнүшүбүз керек? Эртең жакшылык келсе, жакшылыкта жаш болалы. Мындай токтоо эмес, туура эмес сүйлөсө мына оозго бир от мыналар. Бул токтоо 70-ке келип таяп калды. Бул токтоого мындай салмак түшүп. Жаш балдарды токтотпайбы? Мындайда кыскарталы. Сиздин бул айтканыңызды мен өткөндө келгенде да уктадым. Азыр муну кассетадан чыгарып берет. Баары неметет, мен кол коюп беребиз. Неме? Жерде мындай да азыр бирөөнү оозго уруп же сабап койчу заман эмес азыр. Ой, түшүнбөйм. Өзү кыйналып калат ал оозго уруп эметкен. Азыр бөлөк заман туура түшүнүңүздөр. Балдарга да түшүнүп коюңуздар андай. Эми баары кызыгандуу балдар бар. Эми анысы жагы айтып атпаймыз. Мындай совместный комиссия түшөлү. Шуну айтабыз. Анан кийин отуруп алып. Муну жеткизиңиз сиз дагы. Эртең разборка кылалы. Анан сиз сотко бердим дедиңиз. Мына бул киши сотко Мен берген. адвокатка айтам. Жерде мындай да бул Ты копия есть, по-моему? Калдырбайда бул Когда нас суд подавали. У тебя копия есть, по-моему? Я же отдал Коля. Уважаемый Асылбек, я вам что хочу сказать. Прежде всего, вы должны понять, что вас ввели в заблуждение. Премьер-министры или кто там. Эти земли Архару никакого отношения не имеют. И не имели. Они самозванцы, они незаконно. Вы с ними... Эти земли принадлежат Красной Заре. И они распределены. Понимаете? А вы, не разобравшись, там приняли решение. Жанагы Архар деген эмени берип койду, ошонун жери депчи. Архар Нету, Архар. Вы поймите, такого не вы... было у нас. Я вот первый раз слышал его год назад, по-моему, Архар деген. Уважаемые, вы в госрегистре вы увидите, что земля принадлежит Красной Заре. Архар это самозванец, он незаконно идет, у нас там идет Почему в свое время вы не возникали, когда Архар вот этот хозяин? Возникали, а там кто? Мы там не знали, что касается. Вы поймите, сама формулировка, что бесхозные земли, мы считали, что это речь не о наших землях, у нас вот выделены, понимаете? Это все вот такое сделали, мутное. Мындайда биз бул комиссия меники ведомственный комиссия. Биздин директор мага тапшырма берди. Барып бир разбирайтесь, это земли или алгыла или неме. Токтойсуңар. Дагы неме задача коюп атат да. Үчүн жерди бергенбиз, сен үчүн жүрөсүңөр да спор деп. Эми Анда туура түшүнүңүздөр. Анан эми мындай да эми элдик мына элдер бар. Любой жерге барсаң эле элдер бар. компромисс Калдырбек болуш керек обязательно. Это не первый раз для меня. Это вот каждый раз ушундайларда жүрөм мен делечи. Хотя менин службам по другому направлению. Комиссияга деп жибербейт, анан надо разбираться народом.
эл менен келип чечиш керек. Анан деле баягы силерге жолукпай элечи, сиз мындан эле жазып кете берсем болот депчи, муну алыш керек депчи. Анан келгенде ызычуу чыкмакты баары чыгат. Чыгат, ызычуу. Ошон үчүн ызычуусу жок эле. Давайте разберемся. Кимдин документи бар ошо контур боюнча. Туурабы, Жамалбек? Мен эле Совместный комиссия кылып, ошо жерди мына бул жер законный, незаконный. Чтобы вы все поняли, вы поймите, что вас ввели в заблуждение. Поймите, вы были обмануты, вы приняли это за настоящих хозяев земли, но это не так. И граждане Кыргызстана, он правильно говорит, что мы с Китая пришли, почему с нами так обходят? Почему так? Меня заблуждение не вели. Я когда вот уж жерди берген элечи, я тогда еще говорил, там же народ не Нас не считают за народ. Мен ошондо эле айткам, надо вы сначала разберитесь, где это бош жерлер бар, ошону бериле да. Бошотуп бериле, же болбосо. Законный мыйзам чегинде хозяины ушуларда. Эгер мыйзам чеги жок эле жана мындайлар да болгон случай. Жөн эле айыл өкмөт жеңичинен эле арендага берип жүргөн жерлерде болгон да. Мен силерге ачык эле айтам. Чүйдөчү көп жерлер чыккан ичинде. Токтон чыкканда ошого бербейт көрсөттү. Мурун деген чоң башка кийди. Жок. Красный заряд. Колхозго берилди, колхозчулар иштеп атабы деп эле жүрө беришчи да. На самом деле, оказывается, не так. 309 чыкканда начали разбираться. Азыр сиздер Кандырбек абага келдиңиздер. Председатель АКХИ Красная Заря. Председатель. Таанышкансыздар. И бул боюнча тияктан деле Минсельхоздо маалымат болсо керек. Минсельхоздо мындай маалымат да, жерде элдер бар экен, ызычуу болуп атат деген мында. Конечно, элдер бар да, жерде кантип чүйдөйт. Ошол элдер ушуларда. А бирки самозванецтер алар эч качан бул жерге келе албайт, духу да жетпейт. Ошону эртең комиссияны жазып беребиз. Ал енді жанагытан бери айтып атпады, аркарды 81 миллион именно Бегилди жана жайлоонун 81 миллион карызы бар мамлекеткечи. 81 миллион, ошол канчадан бери мына ошонун чечимдери бар да, Калбекке берип койсоңуз, анан ошо туруп акча берип, ошентип сүйрөп жүргөндө каякта болсочу, ошол болуп атпайбы. Анан кийин болсо могу 2019-20 жылга чейин, 20га чейин могу имущественный пайлардын жерин булар болсо решение чыгарып алган. Айыл өкмөттү Исакулов Залкар менен Батыров жоодатып отургандачы. Мен ошондо айткам, сен эмне үчүн чыгарып атасыңар, могу решение деп. Анткени землестроительский жайлоонун жерди ошол ошентип булар акча менен ошо азыр Гисардан деле карап компьютер менен жер боюнча. Анткени мен жер комиссияда мына 3 сазып болдум, депутатчы, жер комиссияны болуп жүрдүм да. Карасаңыз, ал жерде бүт партияң эме болуп турат, эле Аркардын эмеси депчи. А негизи Аркар деген никто, бул Осмонов Заки айткандайчы. Эчтеке эмес, мындайчы. Сиз Нопол айыл өкмөтүнүн депутатысыз. Мурда болгом да азыр. Аты жөнүңүз ким? Албаев Уланбек Осмонбекович. Албаев Осмонбекович. Мага бересиз? Ошондо болуп атат да. Анан биякта сөз бересиң. Сүйлөңүз. Жерди алам деп мен келдим го, менен баштабайсың. Жок, башталды, бул давно эле башталган, ооба, сүйлөй бериңиз. Сен тартып атасың ата менен. Тотпай атасың. Угуп турдум. Тартып атасың, сен давамды тартып атасың. Мен жана түшүндүрдүм, кайсы негизде мен келдим деп, Мен өзүм тааныштырдым. Мен Госпелем заводдо талашчылык бригадирмин. Айтылды анын баары жазылды. Сиз асыл тукумда мал чарбачылыгы Буларга жооп берейин. Былтыр келгем мен бияга. айтыңыз. Эрте жазда. Быйыл эрте жазда келгем. Былтыр сенизде мен баргам. Былтыр кийин Нижний зона мен разбираться этип калып келе албай калып, быйыл эрте жазда келгем. Келип бул калдарак менен ошо Нижний зонада экөөбүз таанышкан элек, телефондорун билет элем, чакыргап келдик. Мен айттым, Калдарак досум, согласно билесиң, тартип боюнча ушунда распоряжение болду. Мен ошол жерде айдашым керек. Талап коюп атат директор. Ошон үчүн мен айдашым керек десем, бул айтты, жок, сен аны айдай албайсың. Эл киргизбейт. Элиңди чакыр сүйлөшөлү деп. Анан бул ошо БЧКны жакшы көрөт экен, БЧКнын жейгини элини чакырды. Мен директорумду чакырдым. Директорум келди, Жаныш Эркинбекович. Ал киши бул киши менен сүйлөштү. Элдин ортосунда запись бар. Жерден сүйлөшүлүп айтылды. Бул жер ушундай распоряжение менен бизге өтүп кеткен.
Бизден азыр талап кылып атат, эмнесин жерде айдабай атасыңар деп. Ошол. Анан бул киши доказать ете баштады. Бул киши Красный Зарянын колхоздун башкармасы экен. Өзүнүн көрсөткөн документи боюнча. Анан ошол башкарма киши документтердин баарын алып чыкты. Анан директор токтоп калды да айтты. Анда dedi комиссия кайрылалы, комиссия чечип берсин бул теманы деп. Ошол кезде эле биздин директорубуз 24-жылы эле кайрылган. Ушундай жер боюнча бирденке түзүп бергиле, биз жерди ала албай атабыз деп. Кайрылганда кимдин чечим экенин билбеймин. Кимдин албай каласың? Кимдин чечим экенин билбеймин. Бирок Сокулук районунун акиминин колу менен мына токтом чыгат. Көрдүңөр да, токтом чыгат. Көрө элекпиз бул токтом айтыш керек болчу да, мындай токтом чыгып атат деп. Мына бул токтом 2/08/24-жылы чыгып атат. Токтом 286 номер менен. Бул деле распоряжение чыгып атат. Биздин райондун акиминин распоряжениеси боюнча комиссия түзүлүп атат. Комиссиянын председатели Адиев, ошол кездеги акимдин орун басары, Айчарова багытындагы билбейм. Анан мүчөлөрү, комиссия мүчөлөрү, кадастрдын директору Базаркулова, экономика администрациясынын экономика өнөр жай жана агрардык өнүктүрүү боюнча бөлүмүнүн жетекчиси Жумалиев, Сокулук райондук агрардык өнүктүрүү башкармалыгынын башчысы Садыков, Сокулук район ички иштер бөлүмүнүн башчысы Аттокуров, Сокулук район суу жарба жана минерация башкармалыгынын башчысы Бодо. Анан бизден асыл тукум, мал чарба өстүрүүчү той департаментинин бөлүм башчысы Байдөлөтов бул киши. Мен ушуну комиссиядан кандай эмес. Ушинтип комиссия түзүлгөн. Мына ушул комиссия мына чечими чыгат. Ошол комиссияга мен келдим, Калдарбекке айттым. Бир копия документти бердим. Бердимби? Менде бар. Айттым, бар, акимге бар. Мына комиссияга кайрыл. Биздин жерибизди КПЗ келип айдайын деп атат. Биздин элибиз КПЗнын представители бригадирди сабайбыз деп атат. Экөөнү уруштурбай бирдеке кылып чечип бергиле деп бар дедим. Бул барды комиссияга. Ар жагын билбейм, бул айтып атпайбы комиссия жок деп айтты. Комиссияга бардым. Эми бери карап кой. Мен Ар жагын уже Калдарбек жооп берди. Барганыңызды айтпаңыз. Мен Сокулук районунун администрациясына бардым. Көтөрүп алып, ушундай комиссия түзүлүп турго деп. Адиевке бардым мен. Биринчи первый зам акимге. Ал карап туруп күлдү. Аксакал, мындай комиссияны мен өзүм эле көрө элекмин деди. Председатель комиссия. Өзүм көрө элекмин бирөөүн да деди. Бир да комиссиянын члендерин көрө элекмин байке деди. Анан мен айттым, бычкан жээгине эл чогулуп урса кетсе эмне болот? Азыр трактор алып кетсе, ал трактористи эмне? Бирөө топурак менен бир койсо трактордун айнеги сырып калат. Ал акча деп түшүндүрдүм мен. Десем, ал өзүңөр бар, чечип алгыла. Мен расписаниени окудум. Жапардыкын. Анын бир күнү неме жазып коем да, расписание жазып коем деп. Мындай болбойт. Келбейсиңер. Мына элге келип түшүндүрүп айтпайсыңар, ушундай сен. Менин убактым жок деп. Мына ошондон бери мына бул ишти эле ошо жерге бар экен комиссияда. Бул ишти эле бул комиссияны билген жокмун деп айтып атат го. Мен комиссиямда балдарды кошкон, Пасагласовайын депчи. Госрегистрден Азамат деген жигитти. Анан жана Адилетти тааныйсыз деп атпайсыңарбы жана Бенскак. Сурачиевпи? Адилет деген жигитти анан зембод инспекциядан дагы бир Ислам деген жигитти. Алардын баарын айткам, мында келебиз. Баягы 5-4-күн чогулуп атпы, мына 4-күн чогулгандабыз. Ошо жерге келгиле десем келбеди бирөө. Алар мен алардын начальник эмесмин да, алар другой ведомстводан да Пасагласова. Мен айткам балдарга. Каякта бери карат. Биз эме Калдарбек байке каякта комиссияны анан биз каякта комиссияны айтып атабыз. Эгер элге келбеген комиссияны, эл алдына чыгып элге түшүндүрүп бербеген комиссияны, көрбөгөн комиссияны биз кантип комиссия деп айтабыз?
келіп сыртымыздан жазып эле барып эле мына барып келдик деп эле жалганды жазып бара берсе комиссия болобу? Мага каратып кетчи. Тияк караса. Так, Калдарбек досум. Мен мындай айтайын сага. Мен сага келдим. Мен элди чогулттум. Директорубуз катышты, биздин Жан Шекенбекович, ГПЗнын директору. Анан сен айттыңар, 3 адам беребиз. Ушулар менен чогуу такта кала деп. 3 адам бербей койдуңар, чынбы? Айлык төлө дедиңер. Ооба. Айлыкты мен айттым, мен билбейм. Аны директор менен чечиш керек дедим. Мен эми директор эмесмин да, айлык бирөөгө айлык чыгара аткан. Директор төлөй албайм деди. Директор төлөй албайм деди. Добровольно начало комиссия түзгүлө дагы, давай териштиргиле деди. Ошонун боюнча мына 3 ай өтүп кетти уже. 4 ай. 4 ай өтүп кетти, мына май айда болчу эле. 4 ай өтүп кетти. Дале ошол комиссия түзүлгөн жок. Бүгүн жакшы мына Асылбек Байдөлөтүчүсү келип 4 айдан бери комиссия түзүлгөн жок. Эми болуптур. Ошол кезде комиссия жаңы түзүлгөн кезде 24-жылы комиссия биринчи указание берген Аймеге. Госрегистрге тактагыла депчи. Госрегистр өзүнүн ишчилерге тактоого дайындаган. Ал такталган балдар, тактайм деген балдар учкунду ревизия кылып бүтүштү. 100%. Учкунду ревизия кылышты. А силерге келдик. Силерге келсек, ошол 3 адамды бербей койдуңар, ревизия болбой калды. Маселе ошондой. А бул жерде добровольно өздөрү келип, токто, мен айтып бүтүрөйүн. Добровольно өздөрү келип, биздин мынандай документибиз бар деп бир адамдар келди. Биз аны спискеге жазып койдук. Ушундай адамдар бар экен, ушундай жери бар экен деп. Ана силер комиссия түзүп берип туруп, бул жерден силер жерди тактап берсеңер болмок да. Ошондо баары сонун болмок. Силер азыр деле кеч эмес, эгерде муну председатель комиссиясы менен төрага эмесмин, чечим чыгаралы турганда. Эртең 9-да деп атасына, азыр биз мына төрага азыр задание берет баарына, ким катышса катышат, катышпаса туура айтасың. Прокуратураны деле чакыртабыз, комиссиянын мүчөлөрү келиш керек. Бул жөн комиссия эмес, бул межведомственный комиссия. Муну атай кылган, атай биздин директордун суранычы боюнча түзүлгөн бул. Эмне үчүн биз же элдин жерди ала албайбыз, же өкмөткө отчет бере албайбыз. Бул эмне деген ушундук? Бул болбойт да. Ни туда, ни сюда. Бул болбойт мындай иштерчи. Ошондуктан мына азыр комиссия чечип берсин. Не, вы нарушили, почему вы нарушили в этом, Подожди, Коль, в Учкуне председатель в комиссию не вошел. Он же председатель колхоза, вы без него в Учкуне все распределили, решили. Как так? На основании чего? Уважаемый, я вам отвечаю. Я не назначаю комиссию, я всего лишь бригадир Госплемзавода. Вот смотрите, согласно подписью Соколовской райгасадминистрации было распоряжение создать комиссию. Вот она, это Аким Соколовский район создает, не я создаю. Можно вопрос? А какие земли там имеются в виду? Это имеется в виду все, согласно распоряжению 3 октября 22 года 500 номером 526-Р и под подпись Акылбека Джапарова. Хорошо. И вот это контора, все контора, которые да, здесь указаны. Мы поняли. Об этом идет речь. Я вам хочу сказать, что у вас есть вот эта бумага, да, вы говорите распоряжением. А мы эту землю получили постановлением премьер-министра в 94 году, в 95-м. И эти земли числятся за Красной Зарей. А у вас тут речь идет о каких-то бесхозных землях. Но почему-то вы, контура, указываете Красной Зари земли. Это что-то похоже на какую-то незаконную сделку. Понимаете? Вы или вас обманули, или вы обмануть хотите людей. Уважаемый Заки. Не о тебе речь. Извини меня. Я себя не беру. Правильно говорите. Распоряжение кабинета министра. А у нас есть постановление на эти земли, понимаешь? Постановление, его никто не отменял. Его никто не отменял, вы поймите. Это... Заки, Кардаш, здесь вот так, помните, в 22 году мы ездили даже губернатору, сперва Акиму ездили, Акима не было, Атибаев, вот этот, как его, Джангулдова, Ташкулов, его не было. Потом мы ездили к губернатору. Об этом все знают, даже Минсельхоз все знают, что наши земли передают ГПЗ. Это в каком основании? Мы ездили к Канату этому, как его, Джумагазиеву,
Он сказал, там, разберитесь сами, комиссию создадим, все документы дали ему тоже. Об этом, Урматтуу комиссия, бүт бар билет. Мурда губернатор да билчи. Бүт документ бергенмен. Бүт бергенбиз тиякка. Бул бездействие. Мына Закиев акебиз айткандай, чото биякта не то да мындай айткандай. Нечисто. Нечисто болуп атат да ошону туура түшүн. Менде сиздер менен бизди чабыштырып атат да мындайчы ошол болуп атат. Мен мынау менен эмне Просто элдер өзүн багып атат да, элге тийишпейли. Мына жана Калдырбек айткандачы, эл өзүн багып атат. Анан элге, например, эч кимсине 6% кредит берген жок, тиги бул деген андай жок да, чын айтканда. Эл өзүн багып атканда жооп келе албайм, элди да давит этип, анда бизди жанагындай эле полистиренге окшоп башка жака эметип салыш керек. Чын эле ошондой болуп атпайбы? Элдерди сыздатып ыйлатпайчы. Ошо сөздөрдү айтып атпайбы? Мен мынау жаңа дегенде мен былтыр күзүндө өзүм издеп бардым. Немесин отуруптур тиги совхозунда туурабы? Түрккө айдатып алып өзүм бардым. Барып айттым, ушундай десем, мен бригадир элемин деди. Туурабы? Мен начальник азыр түшүп калды, башка начальник келиш керек эле, туурабы? Сиздерде мурда ГПЗдин чоңу Нурлан деген бала бар го, сиздер деле келбедиңиздерби, билесизби бул жолу? Биздин комитетке, депутатскийге келип. Нурлан билет аты. Анда да ызычуу болуп биз мен эметсем Адика менен жанагы Тинеев менен Манап, ошол жактын адилеттер, алар өз мен айтып атпаймынбы? Основной эменики Красный Зарянын эмелери колхозниктер, мына Жачкөл айтканда, биякта бар тенчи. Биякта бир Атыякта азыр 15 деле мындай 20 эле киши бар аякта. Ал жөнүндө кагазды көтөрүлүп эметип атпайбы? Астына биздин аякта бир 800га жакын гектар жерибиз бар, өзүбүздүн 1000ге жакын ушундай. Учкундачы. Анан алар өзүнчө эле бөлүштүрүп эле бирөөнүн эмесин чын айтканда мен айткам сиз жалал эле жүрөсүңөр. Карабек менен Бул туурага мен кошула кетейин, аяк боюнчачы. Мына жанагы комиссия деп атпаймынбы мен? Ошол комиссия ошол жактан собранияны баштаган. Эмне үчүн? Ошол жактан биринчи биз техниканы ошол жака алып барганбыз. Айдайбыз деп жерди. Туура Нурлан деген жигит болчу ал кезде директорубуз. Сиздер анткени 3 эле киши менен сүйлөшүп алып ошол жакта чечип атпайсыңар. Эмне үчүн муну чакырган жоксуң Калдырбекти? Биз силер боюнча информацияны бул качан Калдырбек баргандан кийин билдим. Колхозуңар бар экенин, мен ойлогом давно жоголуп кеткен деп. Значит, мен мындай айтып коеюн сизге. Жоголбойт. Анан кийин аерде учкундун эли дел тополон кылды. Мындай болушу мүмкүн эмес деп. Ошондо Айыл чарба министри өзү келип Акып Жаныбеков болчу ал кезде орун басарын жиберген. Орун басарын, начальник милиция, Сокулуктун акими, Сокулуктун зам акими, дагы Айыл чарба министрлигинин специалисттер, биздин госпиталь заводунун директору, Айыл чарба министринин кеңешчиси Карпек Асанович, мурдагы Айыл чарба министри. Ошол кишилер баары келип туруп учкунда собрание өткөргөнбүз. Протоколу бар. Ошо протоколдун негизинде биз комиссия ошол жактан мага карат, мен жооп берейин. Хорошо, а эмне үчүн ошонун негизинде эмне үчүн анда ошондо жана ошол жактын эмелери үчөөчү, жана 3 лидер деп атпайсыңар, үчөөчү. 3 көт жалабыздар. Алар эмне үчүн бул Калдырбек чыгыш билишет прекрасно. Председатель колхоз экенчи. Биз лидер экен ким экенин биз билбейбиз. Силердечи колхозуңар бар экенин биз билгенибиз жок. Айтып берген бизде башкарма бар. Эмеге Адика менен мана пол жерде качып чыгышкан менде. Азыр бул жак Калдырбек ага. Мен жооп берейин. Бүтүрүп коеюн да мен. Бүтүрдүң, жок, бүттүк, түшүндүк. Кесип салба менин сөздөрүмдү. Жок, кесилбейт. Мен деле запись кылып атам. Болуптур. Значит, мындай. Ошо комиссия түзүлгөндө тиякта Калдырбекти действительно алар айткан эмес. А Калдырбек бар экенин существует мен кийин билдим. Бул мага келгенде аңгычакта мен муну көргөндө эмесин туура билбейт деле. Аяктагы комиссия ким болду? Аякта деген официальный. Да. Аякта деген. Эми председатель сүйлөп коесуң, э? Аякта деген кое тур. Аякта деген официальный 2 депутат айыл башчысы катышкан. Анан кимге ишенебиз? Ошолор айтса болмок да. Ошолор чечсе болмок да. Джамаладдин, я тебе просто хочу сказать, уважаемый, что Тамовы, я не знаю, там 10% нету народа Красной Зари. Один человек тоже народ. Один человек народ, но вы с ним не считаетесь. Вы показываете вот все время, нам демонстрируете распоряжение, а мы вам говорим, что у нас постановлением эта земля наша, и она в 2007 году была распределена законно, согласно Кыргызской конституции. Мы что, не народ? Правильно он говорит, это что? Потому что тут, не хочу говорить, потом это,
как говорится, будешь. Мында айтканда, они сговоры были, вот эти, вы как говорите, два депутата, айыл башчысы, булар менен сговор болуп, тынчы биз биякта өз үчүн жерлерди алып алсак болду. А бияк эмне болсо ошо болсун дегенде сөз болгон экен ал межис боюнча. Жок болсо эми сиз отуруп анан тигиче качпады эшиктенчи жана манат менен эмечи. Абдет баш эди жана Мен депутат. билбейм, силер жөнүндө сүйлөгөнсүңөр, алар менен билбейм. Мен айттым, силер деген элди көйгөйүн чечпей эметип атасыңар десем, алар колхоздук эмес мындай айтканда. Мегеди анын атасы башканы ошондон разал башкарган. Мен аларды билбейм. Мына билип түбүн эмеш керек да. Анан жок тигиче менен ошондо атат. Мына Заки айтканда, значит, что-то здесь не то болуп атат да. Сиз айтып атасыз, даже существу этот красный заряд жокпу деп атпайсыз. Ошондо болуп атпайбы? Ben izdal dedik. Мына Bu jak председатель сөйлөп койсун, э? егер ошол жакта учкунда чогуш жасадылар, рахмат. Эми ошол учкунда чогуш жасап атканда ойлобойсуңар, бети бир Корма не было. жок, бети бир кете бир 20 киши экен. Калган эл каякта? Деген сөзде мышление болуш керек. Мун өзү 1498 гектар жер болсо, кээде 100 гектар азыр жакын кишинин долясы болуш керек, аерде адан ашпайт болуш керек. Анан бул калган эл каякта? Кырылып калган бул. Жок, бул исчез что ли? Бун сурайлы айыл өкмөтүнөн биякта эл барбы бул Новополкада деп. Иштегенби бул жерде, эл иштебегенби, жашаганбы, жашаган ошол ой эмне үчүн серек келген жок. 20 киши менен чогуу жасадыңар. Сурооңо жооп берейинби? Токтотур эми. Жок, сен суроо берип атпайсың, мен жооп берем. Мен айтып бүткөндөн кийин жооп бересиңер. Айт. Суроо бербей тур анда. Жөн айт. Мен суроо дагы суроо берем да. Эми суроону мен берекмин. Айт. Эми ошол жерде министр келди дейсиң, зам министр келди дейсиң, аким келди дейсиң, тигүүсүң. Эгер ошол таза адам болсо, таза адам, ниети таза адам болсо, алар билет Новополкада канча эл жашайт. Канча эл жашайт аким. Министр да билет. Мен сени күнөөлөбөйм. Сен ызырынба, ма ачууланба, тарынба. Мен сага айтып аткан жокмун. Мен мына немеге айтып атам. Камерага айтып атам. Ташиев көрсүн, Садыр Жапаров көрсүн. Жанагы 200 Төрөбай көрсүн, Төрөбайбыз. Калдырып койду. Мындай ойлобойм. Ошол жактан келгенсиңер, бул калган эл каякта деп. Суроо болуш керек болчу да ошол жерде. 20 киши менен биякта 3,5 миң кишинин тагдырын чечип албай. 3,5 миң киши, 3760 кишинин тагдырын 20 киши чечеби? Урматтуу Нуркожоевич, урматтуу Камчыбек Кыдыршаевич, міне Кыргызстандын элинин тагдырын 20 киши чечеби? Же бир каяктагы бизге түз байланыш жок. Аким, губернатор, министерстводон келген комиссия дейт. Комиссия бияга эч качан келген жок, и келген эмес. И келбейт да. Мына биринчи жолу мына Асылбек деген министерстводон келиптир. Ушуну көрүп атабыз биз 30 жылдан бери. Келсе мына айыл өкмөтүнүн астына келип, айтса эл келет, мына силер келдиңер эле, айттыңар, эл келди го. Мына ушундай болуп келмек. Эртең дагы келет. Бул күч ала берет эми. Бул токтобойт уже. Машина кетти уже. Муз тронулся дейм оштар. Лед тронулся с места. Бул уже жылат эми. Эми күчөйт. Күчөй берет. Ошон үчүн буну этегине чыгаралы. Бир компромисска келели. Эл менен кеңешкеле. Биз да. Биз дүнү койгон терек эмеспиз. Теге сайып койгон. Же болсо арча эмеспиз. Же мал эмеспиз биз. Биз Кыргызстандын гражданысы. Конституцияда жазылган ар бир Кыргызстандын гражданинин укугу корголот деп. Ошону коргоп бериңиздер. Биз сиздерден сурайбыз. Суранабыз. Анан бизге комиссияны жиберип, аларды элге жаман көрсөтүп, элди аларга жаман көрсөтүп, бул болбойт 200-лүк. Раз жерди алдыңар, биз жатагын алып атасыңар. Сотко бергиле да мурунку биздин постановлениялери, решениялери, чечимиңерди, биздин статусу жойгула сотко бериптир. Анан кийин алып бергиле баарын. Биздин бала чагабыз да, катындарыбыз да,
Эми ачыланбай мындай бир Yok, şunu mal yüzme görsün bizim birlikteler. Anam öyle tiyaktana 5-6 kişini kamap koyup, anam karıptamen güreş atalım. Anam banditleri yok oluyor. Banditler bizi doşuk var, başkarı atat bir yerde. Belki bayıp caylıyor degen. Kıdırşayız, bizi bahadır, dan evinem. Buna usul momentте başkarı atat. Kendiniz bu Nopalka. Ötkönde saçıp geçip kaldınız mektepin canından. Turo vereyik desek, kattır alma koydular. El sileri sayladı mı? El atası boldular mı? Elgi kara kıladı. Her bir kişinin aytkan arz muğun ukkuladı. Anan 30 yılda bunday bolgon emez. 30 yılda bunday bolgon emez de жаза bергende. 30 yılda akayıp dile yol salgan, Osbişkek yol salgan. Halka satanmatçı saldı yolu. Datka kemini saldı. 30 yılda bari kişinin cılkılet aldı o. Nanı çok günlerimiz olmadı 90'lı yılları. Karanan, cüveri cüvetik böyle biz. Kere ötüktü, geç sal, batın gezip giygen ben. Yemadım. Bir yenimince sayımız. Kes verirler de bunu. Geldik yine vay. Sarga koştular. Gönüle, bilmem kanday koştular. Yer suğuz yok. Yok seyetiz güyü açıp kalat. To yerimizi talaşanlar. Yem kepti aytadılar mı? Mınça hektar yerdi önüktürgü bergiledir. Ayaktan veriyoruz. Bizde yer bölüşkünde 98 yılı her bir kişiye 1 hektar 19 sotuktan leptin biz köşede abi tehdit durup bekitip durup verilgen. Alga kadına da özgün okup anan jokko çıkardılar da. Ha bunu tur emez. Savatsızlar jasagan ekendir. Bu turalı İskol bolgon Abduldayev Bolot деген Gısu Embudu'dan anı korrupsiyonel Stalin toktatup cevap toktatup turgan alı oyundan da kötörüp çıktım alpar veremezlerge. Anan keyin Janış деген maleket çıktı Bakиев деген. Anan Kölbayev деген çıktı. Ya bizde ölüp kaldı. Öldürüp koydu jönökö здоровый kişini banditler. Rubenko деген kişiyle. Anan keyin başkarmamızda yeni açık kaldı. Kamap. 5 suda 5 nичо 3 ay kamap turup kaleskamen çıkarıp verip koydu oğlumuzga. Süleyman деген ömür kazaptı. Anan keyin Kasımbayev degenizin eki anan kısıp girgende banditi bir jagынан, Janысы bir jagынан, Atambayev bir jagынан, Kölbayev bir jagынан ölüp kaldı alın. Жүрегі армады, же асып кетті, жерлерімізді, біз оғамызды асып салып берді. Kimdi? Талашат баары бул колхоздун жери. Касымбаев Асылбек деген. Өлүп калбады багыш. Бизден кичүүнө болчу. Анан эми анда мен өлтүрүлө жакын, мен эми 70 келип калдым. Анан ысаган мүмкүн менин давлением көтөрүлүп, жүрөгүм өлүп калыптыр. Анан талай бересиңер. Eski hayaldır. Mülklerimizi biz taladığlar. Yer satışda alatat. Bir yerde işleyken ne işleyesi yok. Bir 3 yıl işleyip koyun. 56 yıl, 40 yıl, 30 yıl işleyenler eşlik kalkan yok bu yakta. Birey bir buram algan yok. 3,5 bin uydan bir çıska uzak algan yok. 50 bin uydan eşlik yok. 137 traktörden bir buram algan yok. Al maşinleri açmayla koydu. 80-90 gazetleri var olsun. Pazarlığı maşinleri, kranlar, graderler, selkoz teknikalar, kombaynlar, milyarder kalkozu. O da vermediler böyle. Seminler kaçaçtığını karmap kalalı. Eşlik albağıla. Apat cumakıl. O da verdi ağa. Nurul Hoca siz batırlık diyordunuz o. Buna usun taskan talkalanan nemesine. Ha kulukta olsa gero kılıp koydular. Железный general dedi. Hey, o gubernatör bol talkaladı. Gelmeyi mi adı? Gel bozu kılkan öz rezultatını görmeyi. Tasın appak kıl o şeyde oturar. Aklı yönetet geydi. Televizyonu çıkalım. Gelsin bir yaka. Kılkan işleri rezultatını biz görelim, ait verelim betine.
Atты менен алып кетип калды, ак боз атты менен алып. Тиги алмабактан мингиздик го. Боз үйдү тигип. Айтпайын айтқазына жаба bir депутат айтты эле. Де Райым Бабаев менен связь жок, ким бар дегенде. Биздин Нопалка менен ичип жебеген кайсы чоңор бар, айтсынчы тазамын деп. Нопалка эчкиге жөн жок, акы красный деп. 6 айдан бeri gelen bir çini çay vergim yok ko. Мен сага койсотто чакырам келбей болсун. Biz чечимге келели. Бүттү. Болду да. Жанагындай протокол түзүлдү эми Түзүлдү, эми эртең 9-да биринчи көпүрө барбы? Ошол жерден жолугушабыз бар. Азамат деген жана госрегистрден жаш балабы? Кубаев Нурлан 3-саз сазыдагы 3-сазда Новопавловк айыл өкмөтүнүн 4 сазып болду депутат. Арман кеңешинин депутаты 4 сазда, 4 сазда. Бул жерден баякыл кашасын, немесен окатын жакшы билет экенсиз да. Мына эми бүгүн биз бул жерде сизге да сурайын дегеним, чындыгында эң мыйзамдуу бул жердеги эң мыйзамдуу 1991-жылы Советтер Союзу кулагандан кийин АКХ эме Красная Заря колхозу АКХ 2 Красная Заря болуп түзүлөт, туурабы? Ошондон бери бул кооператив болуп түзүлөт. Ошол кооператив бир окупо, ИННи бир болуп, ошол менен жашап келет. Бирок 2005-жылдан баштап кандайдыр бир баякыл ушул Красная Зарянын окупосун анан ИННи жамынып алып, ошонун негизинде жасалма поддельный документ түзүп алышып, кандайдыр бир башка кооперативдер бутак чыгарышат да бу жерденчи, баягы өзү бир кооперативдердин тобунун бирле топ болот да, кооперативдердин тобу туурабы? А бул жерде болсо 2-чи, 3-чү, 4-чү кылып туруп 4 кооперативге чейин ачышат дагы. Анан ушул кооперативди сиз көрдүңүз белеңиз? Мен башынан биздики Красный Заря болчу. Андан кийин АКХ Красный Заря деп Түскөр Нуркалиевтер жана Россия барып келип бирдемке боюнчачы. Анда биз деле колхоз иштеп калган, мен жаш бала болчумун. Анан кийин Нуркалиев эң биринчи председатель, председатель болчу. Андан кийин эме болчу. Биринчи Юрий Петрович мен иштеп калдым, Юрий Петрович кезинде, овчарник. Андан кийин мен Бегилдиев болуп калды, Бегилдиев болуп калды. Андан кийин Нуркалиевди коюшту. Ошондо анан Союз тарабынан Нуркалиев болду. Красный Заря болду. Анан туруп булар Нуркалиевди кетиребиз, жеп атат, МТФда ичинде малдарды жоготту, койлорду жоготуп атты, бүт партия эчтеке жок болгон, жоготобуз деп. Анан Асылбекти коюшту. Асылбек жүрүп бир моментте карасак эле СК заряд түзө коюптур. Касымбаев Асылбек. Анан кайра туруп эле Асыл өлгөндө айтып атпайбы? Анан СК анан карасам эле аркар болуп эле Райым Бабаевди коюшту. Райым Бабаев деген байкуш анан кийин Роска берилип, могу жана могу жерде функция азыр Азия турбайбы? Ошол биздин комбайндар токтоп, эми биздин Мастерскойдун Марсавод сыяктуу машина комбайндар ремонт болушту. Ошол жерди бөлүп сатып ичти да. Райым Бабаев Роска берилип, анан туруп эле билбейм каяктан жайлоо пайда болгон билбейм. Мен уже шагыр иштеп жүргөн кийин бияка келип иштеп. Жайлоо өзү бул жерде жашаган. Жок, жашаган эмес, сонун таластык эме, кишикен өзүчү. Башка эчтеке жок. Таластан келип турган да. Билбейм, иши бияктан жайлоону бир ошондо бир 10 чакты эле аял бирөөнүн подписи менен да коюп коюшуп, ошондо 22 кишиби ошо менен өткөзүлгөн. Ошол кезде кайсы жылы? 2005 жок, 2007-8 ушундай болуп калыптыр. 8-жылы деп. Анан туруп эле менден эмени түзө коюшту. Тиги Нуркалиев Сафоновго бере койду. Сафонов дегенгечи, ошону башкармага коступчу. Ага чейин жана табылды Сулаймановду Эргазы дегенде. Алда байкушту аны сабап урушуп. Ошондо киришип ошо менен алда инвалид болуп калды. Андан кийин болсо Сафонов жүрдү. Андан кийин Акемге түзө коюшту. Акемге береке. Аны болсо да атып кетишти мына шаардан. Анда алда ким деген? Рысалиев. Мухас Рысалиевдичи, боксер өзү дагы чанан келе биякта адыраңда не кантип кыйкыгы бар, тигиде ошентип жүрүштүйсүң, монда согуш уруш болчу. А бенде айтканда көп биздин колхозчулар алдап кетишти. Что Нуркалиев, что Касымбаев, бүт баалар алдашты. Рысалиевдер, Кемелбек, Аким, Сакир бүт баалар. Мына башында тиги Нуркалиев жоготсоңор тиги бу деп эме ким эле Чыныбаевдер аким болуп турду. Ал бүтүрөбүз деп мынакей
чынын айткандачы аябай элди Эми чынын айттыңыз, чындыгында Собственный решение var bizde. Енді кооператив азыркы ушул эң акыркы председатели Шүкүрәлиев Калдарбек болуп турат. О, Красный Заряның мына элдин баары Мыйзамдуу. мыйзамдуу, элдин баары чогулуп, собрание өткөзүп, давайте тигүү деп. Ошондо бер жакта чакырышты, эмени ким эле, Аркардын аялдары бар могу бир 10 чакты. Алар да келдисе жок деп. Алар эми каякта жумшак болсо ошол жакка чуркап барат. Ушундай да. Даже бизде иштебеген колхозто кийинде келгендерди ошолор да колхоз чыгып печать өпөп салган, жана Касымбаев кезиндечи. Кийинки. Ошондой да бияк ошондой мыйзам көп болгон. Мыйзам бузуулар көп болгон. Анан кийин болсо жана тууралуу биздин заправканы айтып атпайсыңарбы? Заправка боюнча деле алар жерди мына эмеден алышкан тетиги западный пограничный өйдө чыккан западный ошо боюнча да илгери мен анда спорт комитет болуп иштеп жүргөн, ошондо да ызы чогулуп жүрүшкөн жер. Кимдики десе жана ошол жерде балдарга оформить эткем, анда кичинекей балдар болчу аларчы. Чоңоюп калбады ошо. Анан кийин ошонун мамасы, анан казым могул жакта садикте да жери бар экен. Ушундай бияк ызы чуудай ишилип калып толтура. Иштебегендер тетактан үрүш жерлерди берген эме. Өзү бул жерде Негизи нак өзүнүн эмеси боюнча мына Красный Зарянын эмелери мынакей ушул Калдырбек байке, мүчөлөрү кооператив. Могул жерде мына Мамет байке бизде завгар болуп иштеген акыркы жылдары мынакей Исмаилов. Мына Заки байке шофер болуп, дядь Коля мынакей токарь болуп, Наталья Ивановна Игнатенко учетчикса всю жизнь иштеген, бүт баарын билет ылдый жактычы. Демек бул Аркардын Белгибаевдин жасап алган документтердин баардыгы жасалма экен да. Эми булар жаза алмады, эми жайлоонуку. Анан кийин жанагы тиле арендага бере берген, амурда азыр сатып, керек болсо могу эмне заправканын жана бочкаларын сатышып, аябайчы бир топ. Бочкадан 20дай бочка турган экен. Ошолорду сатышып, анан тетиги токто жана сулуш этет го мындай бочкаларды, ошолорду да сатышкан, налогтон кутула алып деп. Дагы эле мына налогко акча касып болчу. Белгибаев жайлоолор. Анан Белгибаев камалгандан кийин жанагы уктук камалып кеттир мондомон. Анан чыгат эмне болуп. Анан жер кимдики десе, мен сурайт да бесхознный, могу жер кимдики десе бесхознный деп коет. Анан Сапаевдин каты менен премьер-министр, прокурор тиги премьер-министр 14 жыл арендага берип берет. Премьер-министр болсо 14 жыл аренда берип акчасы бар. Мына карап туруңуздар. Эми бул жерде Шүкүрәлиев Калдарбек председатель экендигин биз эми сиз аркылуу жакшы бир таандык да, значит, билдик. Значит, бул жерде урматтуу президентибиз Садыр Нуркожоевич жана ошондой эле УКМК жетекчиси Камчы Кыдыршаевич. Биз Новопавловка айыл өкмөтүндө 4-сазып менен иштеп аткан. Жок, мурда азыр депутат жок деп иштеп. Мурун иштеген да. Алыбаев Нурлан мырзанын өз оозунан уктук. Бул ушул жерден кичинекей баягы төрөлгөндөн баштап ушул кезге чейинки, азыр жашыңыз канчада? 55 жашка чейинки кезде көргөнүн, билгенин айтып келди да, азыр айтып берди бизгечи. Болгонун, кандай болгонун, ким мошенник, ким коррупционер, ким бочкалар сатып жиберген, ким жанакындай жасалма документтер менен иштегендиги боюнча. Демек, значит, Красная Заря, АКХ 2 Красная Заря кооперативи мыйзамдуу кооператив экендигине сиздер жолдалдыңыздар. Урматтуу мекендештер, мына биздин бүгүн 29 сентябрь эртең мененки саат 11ден бери ушул жерде мына айыл чарба министрлигинен атайын өкүлдөр келип, ушул жерде Красная Заря кооперативинин кишилери менен бир чечимге келип жолугушалы, таанышалы деп келишкен экен. Аты жөнүңүздү айтып койсоңуз дагы жолу. Мен Байдөлөт Басылбек, ветеринария асыл мал чарбасын өнүктүрүү жайыт жана тоют кызматынын бөлүм башчысы. Комиссиянын председателисиз. Ведомственный комиссиянын төрагасымын. Ошол жерлер маселеси боюнча келдик. Жер маселелери боюнча келдик эле, анан бул кишилер менен жолугуп ошол жер боюнча ошо маселесин чечели деп отурабыз. Чогуу чараны отуруп кеңешип, кандай документтер өкмөттүн тескемеси менен берилген экен. Анан жерди берилди да, бирок жердин ээси биз деп бул кишилер отурат. Анан ошону териштирели деп келдик. Ошо совместный чогуу чаран бир комиссия түзүп, бу жакта Калдарбек жанагы кооперативдин башкармасы экен. Бул кишилер шайлап алыптыр, элдерчи. Анан ошо кооператив мүчөлөрү менен чогуу чаран ушул жерлер маселеси боюнча бир чечимге келели. Жердин ээси чечимге келсек да бир мындай
караштыралы деп келдик да. Асылбек аба, жердин эси бизде булар өздөрү айтып атабы же сиздер ал жактан Минсельхоздон билип туруп келдиңиздерби? Бизге өкмөттүн тескемеси менен берилген да. Кыргыз асыл тукум завод деген бир объединение түзүлгөн, ошого берилген өкмөттүн тескемеси мененчи. Анан биз именно ушул жерди бергиле, ушул жерди алабыз деген жокпуз. Эми багы кадастр чийип бериптир, анан ушул жерди бизге берип койгон. Анан бизде дагы тапшырмалар бар жогору жакта, ушул өнөктөрү боюнчачы. Азыр проекттер жазылып, министрдин көзөмөлүндө ушул иштерди аткаргыла, жерди баягы аянтты көбөйткүлө, айдагыла деген бизде дагы тапшырма бар да. Анан ошон үчүн бизде ведомственный азыр ветеринариялык кызмат жана мал чарба өнөктөрү кызматы менен директору кайрылган экен, неме КПЗнын директоручу. Анан ушул боюнча комиссия түзүлүптүр да. Мени төрага кылып, анан макулдашуу менен гос регистрде анан бул азыр бияк территориальный АТРдин немеси менен шаарга өтүп кеткен экен. Ал жерде Ленинскийде ал бала да биякта иштептир, Адилет деген жигит. Анан Алар келбейт го гос регистрден. Ошолор балдар келбейт да. Мен ушу жалгыз эле келип, мына бул киши Жамалдин ака биздин непосредственно биздин алдыбызда болгон, анан бул кишилер кызыктар да ушу жерде иштеткенде. Ооба да, азыр бизде булар Сиздерге кайрылып, сиздер бизде эле мен да кызыктармын, бул киши да кызыктар да. Анан келсе баягы билип атабыз да, ушу жерде баягы бул маселесин көптөн бери эле угуп жүрөбүз. Баягы жерди берген, бирок ал жерде эл бар. Эл бар. Анан буга эми мени комиссия, ведомственный комиссия кылгандай, мен өзүм бар эл менен жолугушум керек да, жөн эле баягы сырттан эле бирдеме деп жазып койбойчу. Элдин талабын угалы, бул кишилердин эмне документтери бар, чогуу чараны чечели деген ушундай бир чечимге келели деген. Азыр дагы чогулуп бул кишилер менен комиссия кылып, биз дагы комиссия чогуу чараны чечели деген бир жыйынтыкка келдик. Эртеңден баштап Калдарбек айтты, Жамалдин ака бир жерден баштайлы деп. Непосредственно документтерди алып барып, ошол жерден гос регистрдин балдары, мен да комиссияга дагы бир жолу айтам, келгиле. Ал балдарга айтсам мен ГКМ менен жүрөм, мен прокуратура менен жүрөм деген шылтоолор бар экен да. Эми ал кимиси менен жүрөт, мен аны ал бөлөк ведомстволордун балдарда согласование менен макулдашуу менен түзүлгөн да бул комиссиячы. Анан эртең чоңдоруна чыгып айтам го, бүгүн азыр барган элечи. Давайте комиссия келгиле, келип иштегиле да. Мен биздин билишибизче, Асылбек аба, биздин билишибизче сиздер мен жер боюнча адис эмесмин. Мен адистигим асыл тукум мал чарба боюнча да. Бирок мен баягы директорлор буйрук чыгаргандан мен директорлор министрликтен жөнөткөндөн кийин эми эле жок, бул жерге келип комиссиянын төрагасы иштешим керек. Ооба, түшүнүктүү. Сиздерге мына башка Красная Красная Зарядан башка да биз кооперативдер барбыз, мындай тигиндей деп башкалар сизге кайрылган жокпу? Жок, бул жөнүндө кооператив. Только нас ограбили. Алардын нас унизили, это не надо такие слова. Алар бар өзүчө, Асылбек аба, алардын азыр эми Калдарбек аксакал айтат, бул жерлер боюнча биз сотко бергенбиз деди. Биринчи инстанция, экинчи инстанция, азыр жогорку сот экен. Жогорку сотто чечим чыга элек болсо, ал жерге биз деле бийлик албайбыз деп мыйзам боюнча ушундай да. Ал чечим чыгарса, эгер бул жер неме бийликке деп чечим чыгарыш керек да сот. Мен ал соттон башка дагы сот көрөбүз. Анткени биздин жерди алыш үчүн сотко берилиш керек. Биздин мурдагы документтерибиз, свидетельствобуз баарын жок кылыш керек. Жок кылып туруп бизди сен жоксуңар, жоюңар деп туруп анан жерди алыш керек. Закондо ушундай да туурабы? Сот гана чечет да. Сот биздин жерди алыш үчүн биздин АКК Красная Зарянын уставтарын, постановлениесин, правительственный решениесин, областтыгын, райондугун бүт баарын сотко берип, аннулировать этип, анан кийин прям хозяйство өткөрүп бериш керек. Тескеме менен эмес,
токтом менен. А бул тескеме деген эме, мен тескемени эч ким признавать этпейт. Тескеме деген мындай неме, мындай карап көр деген сөз ал. Жок. Бул тескеме деген распоряжение. Распоряжение. Өкмөттүн распоряжениеси. Распоряжение деген карап көр деген неме. Жок, карап көргөн эмес. Ал буйрук. Буйрук башка. Бүттү сөз. Анда эмесе, урматтуу мекендештер, биз мына бул жерден билдик, эртеңден баштап Кудай буйрса, ошол Минсельхоздон келген комиссия менен биздин АКХ-2 Красная Заря кооперативы кошо бирге иштешип, каерде эл менен кошо бирге иштешип, баардыгын отправлять этип чыгышат экен. Ошого булар с удовольствием биз катышып жардам беребиз деп атышат да. Эгер ошого булар макул болсо, ошол комиссиянын чечимине макул болсо, мамлекет, район, область, Министерство сельского хозяйства, правительство, биз буга чейин эч кандай комиссияны көргөн эмеспиз. Мына биринчи жолу комиссия. Эгер ошол элдин талабы эске алып, туура чечим жасап, мен ойлойм, бул ГПЗдан келгендер элге каршы чыкпайт. Алардын эле бала чакасы бар, катыны бар, атасы, апасы болгон алардын деле. Бул үчүн деле бүт туугандары айылдуу жерде бар экен. Бизге ошондой карапайым эл экен да булар деле. Буну туура чечим алышы керек, эл менен бирге. Аны элди бөлүп койгон болбойт. Элдин жерден башка эмнеси бар? Башка эч нерсе жок. Болду, ушул чечимге келебиз. Хорошо, чечимди. Анан комиссиянын немесине составына толук катышуун сурайбыз биз. Жанагы госрегистр, прокуратуранын обязательно сөз келсин. Жанагы зам генеральный прокурор асмандан эле жазып салганда, азыр мынейди жазып текшерип чыкканда 1498 гектар чыкпайт. Эч убакта чыкпайт. Ал бул жөнү госрегистр айтып койгон сөз. А прокуратура комиссиянын ичине келип иштеген эмес. Мен гарантия берем, эч ким келген эмес жака. Госрегистр берген, а жерде иштеп аткан мына. Бул Жалалидин уну Мамедти алып барды бригадасы менен. Барып көрдү. Оформлуулардын жери, китептерин көрдү, не туурабы? Жалалидин. Бүгүнкү комиссиянын немеси неме протоколду неме болсо чогулуш болуп калды, азмаз кичине болсо дагы. Бардыгыңыздар макулсуздар да, комиссияга ким каршы, ким макул, мындай кол көтөрүп койбойсуздарбы? Макулбуз. Ой, болду. Комиссия макул. Комиссия бул мындай. Эртең чогулушка түзгөн бүгүнкү протоколубузбу? Төрага жазган протокол. Мен макулмун. Чакыр.